Ассалому алейкум, ардактуу биздин көрүүчүлөр, YouTube каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Кайрадан биз Ош Жапалак унаа базарындабыз. 23-апрель, жекшемби күн. Гетиз автоунаасынын жалпы баалары, базар баасы канча болуп атат экен, билели деп чыктык. Азыр мына менин алдымдагы 551 автоунаасынын баасы менен тааныштырам, андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. 2004, 1.4 объем, 7 литр расход кылат экен, механика. Окончательный баасы 400 000 сом деп жазып коюптур, туугандар. Ичин көрөлүчү. Полный комплектация, гидравлика бар да, тууган, кондиционер. Кондиционер бар, улап коюш керек. Иштетип коюш керек. Боло турган баасы 400 000 деп жазып койсуңар, дагы арзаныраак болобу андан? Жок, ошо. Болушу ошол, ошого жооп береби? Стоит. Демек, баасына ылайыктуу унаа экен. Чалыңыздар, байланышыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Кийинки Гетцге өтөлү. Hyundai Getz, чыгарылган жылы 2004, 1.4 объем, бензин, механика, абалы жакшы дейт. 460 000 сом дейт. Полный комплектация экен. Кимден бул? Боло турган баасы канча, ака? 430. Гидравлика бар, кондиционер бар. Машина Финляндиядан. Каяктан? Финляндиядан. Ирландиядан, Европадан. Боло турган баасы 430 000 сом дейт. Келишип дагы арзандатса болот, түшүп бересиздер, сүйлөшөсүздөр. Кийинки унааны көрөлү. 2008, 1.6 объем, механика. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Саламу алейкум, кандайсыздар? Саламу алейкум, ага, жакшысыздарбы? Боло турган баасы канча болот? А сизби ээси? Гидравлика бар да? Гидравлика бар. Гидравлика, полный электро. Сенсор. Там её полный комплектация. Полный комплектация бар экен, урматтуу көрөрмандар. Боло турган баасы ошондо канча дедиңиз? 400 тоголок. Андан дагы төмөн түшөсүздөрбү? Сүйлөшсө болот. Сүйлөшсө болот экен, урматтуу көрөрмандар. Мына ушул тоголок дейт. 400 000гө тоголокко берем дейтин. Жакшылап байланышсаңыздар, баасын сурасаңыздар, арзандатып берет. Дагы бир Гетиз автоунаасынын баасы менен таанышалы, туугандар. 2004, 1.4 объем, механика экен. Кимден? Сизденби? Ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Жакшысыздарбы? Боло турган баасы канча болот, ака, Гетиздин? Эми 450 деп атабыз. 450. Комплектация полный барбы? Простой эмес экен. Гидравлика бар, кондиционер бар. Кондиционер жок. А, кондиционер жок экен. Тоголокко болобу? Тоголокко болбойт экен. 450 000 дейт. Кичине келишет экенсиздер, сүйлөшүп байланышасыздар, урматтуу көрөрмандар. Бул жерден дагы бир Гетиз тарта кетели. 2004, 1.1 объем дейт, родной краска, Европа дейт. Телефон номерлери мына, жакыныраактан көргөзүп коеюн. Саламу алейкум, тууган, бери карап коесуз, жакшысызбы? Комплектация полный экен. Гидравлика барбы? Кондиционер. Боло турган баасы? 410 000ге берем дейт. Боло тур, тоголокко болобу? Сүйлөшөбүз дейт, байланышасыздар. Дагы бир Гетиз, 2004, 1.4 объем, 7-8 литр расход кылат, полный комплектация. Полный комплектация. Пробеги канча? Пробеги билбейм экен. Карап берип койсоңуз, жаңыз өчүк экен. Гидравлика бар да? Бар. Кондиционер? Бар. 198 экен. 198 682 пробег экен. Боло турган баасы? 410 000. 410 000 дейт, туугандар, боло турган баасы. Байланышасыздар, жаккан болсо алат. Ходовой мотор, бардыгы жакшы дейт. Кийинки Гетцге өтөлү. Механика. Сизде, ака, эгеси? Ассалому алейкум. Полный комплектация бар, гидравлика, кондиционер. Бар. Боло турган баасы? 460 000. 460 000 дейт. Дыйканчылык беле? Ооба. Ала бересиздер, урматтуу көрөрмандар. Арзан эле кылып берет экен байкебиз. Кийинки Гетцке өтөлү. Европадан алынып келген экен. 2004 жылы чыгарылган. 1,4 объем. Ээси ким экен? Ассалому алейкум. Келиң, колуңузду кармайлабы. Жакшысызбы? Боло турган баасы канча болот? 420. 420 000бү? Полный комплектация. Кондиционер, гидравлика бар. Того тер баасы канча дедиңиз? 420. Тоголокко болбойбу? Тоголоктон пасак түшпөйсүз. Демек, 420 бойдон калат экен. Көрдүңүздөр, э? 420 дейт. Ошондой бойдон баасы калат экен. Кийинки Гетцке өтөлү. Могул башка лента окшойт. Сатылабы? Мейли. Кийинки өтө берели. Ушул кызыл болгон Гетцти тарталы. Европадан алынып келиниптир бул дагы, 2003 жылы. Ээси каякта болду экен? Артында окшойт. Могу ээси сизби? Жок экен. Канча болду экен? Ээси жок экен бул жерде. Полный комплектациясы бар экен мына. Гидравлика, кондиционер. Транзит номер, свежий дейт. Гетц. Мынакей. 2004 экен. Электропакет, кондиционер, баардыгы бар дейт. Гидравликабы? Баасы канча? 400 000. 400 000 боло турган баасыбы? Туугандар, 400 000 дейт боло турган ценасы. Транзит номер экен. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир Гетц. 2004 жылы. Механика. Комплектациясы бар да, ака? Полный, а? Гидравлика бар. Кондиционер. Баасы канча, ака? 410 000. Нарактан бери келатам, 410 000, 430 000, 450 000 деп келатат. Сиз канчага арзандатып түшүрүп бересиз, ака? Арзандатып түшүрүп берет. Баасы келишсе, урматтуу көрөрмандар, байланышыңыздар. Дагы бир Гетц, урматтуу көрөрмандар. 2005. 430 000 сом дейт. Механика. Полный комплектациябы? Кондиционер бар, гидравлика. Арзан канча алып бересиңер? 400. Тоголокпу? Арзан болбойбу? Сүйлөшөбүз да. 390дорго түшпөйбү? Түшөт. 390дорго дагы болот экен, арзаныраак кылып берсе. Навестин ичиндеги дагы бир Гетцдерден тартып чыгарып коелу. Абалы жакшы экен. 2007 дейт. Сизденби? Баасы канча? 600 000. Оо, тазабы? Комплектациясы бар. Оо. Зыңк экен да мына көрүнүшү. Көрдүңүздөр, туугандар. Аябай идеальный экен. Мотор, о, масло экен да. Гидравлика, кондиционер бардыгы бар. Бар жок иштейт. 600 000 деп атасыз. Кичине кемейтип бересизби? Арзандатып түшүрүп берет экен. Кишилериң болсо түшүрүп беребиз. Унаа оңдоо KG каналынын катталуучуларынанбыз деп сөзсүз чалсаңыздар, мына жогорудагы номерлерге сөзсүз мына акам арзандатып берет. А? Болду, байланышыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Туугандар, мынау ак Гетцди да көрүп койбойлубу? 2004, механика. Абалы жакшы дейт. Срочно сатылат экен. Байланыш көрүңүздөр. Комплектациясы бар экен полный. Гидравлика. Гидравлика, кондиционер бар. Бүт бар жакшы. Жүрүшү да, тартышы дагы сон. Баасын канча деп атасыз? Баасын 400 эле деп атам. Срочно. 400 эле деп атасыз. Ооба, 400 деп атам, еще түшүп берем да. 400 000 деп атат экен. Да, еще түшүп берем дейт, арзандатып. Байланышсаңыздар, агам арзан эле кылып берет. Ким кто первый позвонит, тот выиграет. О, Ким биринчи чалган болсо, ошол биринчи алат дейт. Лотереядан утуп алгандай. Лотереядан алгандай эле болот экенсиздер. Азыркы жанагы эки Гетцди көрдүңүздөрбү, айрыкча сонун Гетцдер экен, таза. Урматтуу көрөрмандар, сиздерге жалпы Гетцдердин 23-апрелге чыгарылышындагы баасы менен тааныштырдым. Андыктан биздин каналдан алыстабаңыздар. Биз дагы кийинки чыгарылышка чейин көрүшкөнчө деп сөз айтып калабыз, болгону коштошпойбуз. Дагы бир жолу ассалому алейкум, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар, урматтуу көрөрмандар.